Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн 23-март болуп калды, 2025-жыл. Сиздер күткөн видео десем дагы жаңылышпайм, себеби ушундай сонун природада биогумустун эң сапат жагынан өтө сонун даярдалууда. Адрес: Жалал Абад областы, Нокен, Массы, Саймале айылында жайгашкан. Туугандар, муну иним мээнетти кылып атат. Биогумустун качествосу боюнча эч кандай сөз жок, өтө сонун даярдалып атат. Могул жердеги технологиясын караңыздар, могу технологиясын кандай кылып даярдалат, кандай сугарылат, сууларды караңыздар мунун. Бул биогумусту эмнеге иштетсеңиздер дагы пайдасы өтө сонун, сапаттуу болот. Мына караңыздар, туугандар, өтө природада даярдалган биогумус. Туугандар, баасы 10 сомдон, 10 сомдон каалаганынча алып кетсеңиздер болот. Бул жерде көп өтө, могул жердеги үстү жабылганы дагы бар. Бул жерде дагы андан тышкары дагы беш катар турат. Бул жактачы мындай ээленет, болду, даяр. Буюрса, булар даяр сатууга. Келиңиздер, адрести айттым, баасын айттым, телефон номерлерди видеонун ылдыйына калтырам. WhatsApp номерлери дагы бар, связь номерлери дагы бар, байланышка чыксаңыздар болот. Биогумус №1 деп койсоңуздар дагы жаңылышпайсыздар. Жалал Абад областы, Нокен, Массы, Саймале айылында ушундай природада жайгашкан. Мына караңыздар, туугандар, өтө природада даярдалган биогумус. Туугандар, баасы 10 сомдон, 10 сомдон каалаганынча алып кетсеңиздер болот. Бул жерде көп өтө, могул жердеги үстү жабылганы дагы бар. Бул жерде дагы андан тышкары дагы беш катар турат. Бул жактачы мындай ээленет, болду, даяр. Буюрса, булар даяр сатууга. Келиңиздер, адрести айттым, баасын айттым, телефон номерлерди видеонун ылдыйына калтырам. WhatsApp номерлери дагы бар, связь номерлери дагы бар, байланышка чыксаңыздар болот. Биогумус №1 деп койсоңуздар дагы жаңылышпайсыздар. Жалал Абад областы, Нокен, Массы, Саймале айылында ушундай природада жайгашкан. Мынаны, туугандар, көрсөңүздөр болот. Мына мен мактабайын десем дагы өзү мактай тургандай качествого ээ болгон. Шашылыңыздар, телефон номерлерди коебуз, ээсине байланышка чыгып, каалаганча алып кетсеңиздер болот. Бул жерде өтө көп, баарыңыздарга жетет. Мына, туугандар, адрес боюнча айттым, мынандай биогумустар даяр турат. Бул технологиясын караңыздар, канчалык мээнет кетип, мындай суулар менен даярдалган, туугандар.